атасы менен болсун, апасы менен болсун, нан менен болсун, бычак менен болсун, ай, күн, кандай нерсе менен болсо, Аллахтын атынан башка нерсе менен касам ичүү шариятта бул арам болот, тыюу салынат. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Иншаллах таухид китебине сабакты улантабыз. Бүгүнкү бөлүм автор айтып жатат: Бабу ма жаа фи ман лам яқна бил халфи биллах. Бул бөлүм ушундай бөлүм, кимге Аллахтын аты менен бирөө ант ичкен болсо, ошого ыраазы болбосо, ошонун өкүмү кандай, ошол жөнүндө. Мурунку бөлүмдө Аллах Тааланын атынан башка нерсе менен ант ичүү кичинекей ширк экендигин айтты. Эми бул бөлүмдө болсо, бирөө бир кабар айткан болсо, же бирдекени тасдыктоо үчүн ант ичип айткан болсо, Аллах Тааланын аты менен ант ичкен болсо, ошого ыраазы болуш керек. Эгерде ыраазы болбосо, өкүмү кандай, ошол жөнүндө айтылат. Бул бөлүмдүн кандайча таухидке байланышы бар дегенде, аалымдар айтышат: Аллахты улуктоо, тазиман, бирөөсү Аллахтын аты менен ант ичип аткан болсо, анда Аллахты улуктоо иретинде ошонун айткан сөзүнө ишенүүсү. Аалымдар айтышат, бул бөлүмдө максат эки маселе каралат. Биринчиси болсо, эгерде соттун алдыда, казынын алдыда ант ичип аткан болсо, эки киши талашып сотко барды да, казыга барды. Ошо казынын алдында шариятта ушундай маселе бар: эгерде кайсы бир тараптын далили күчтүү болсо, ал касам ичет. Эки адам талашып калгандачы, ант ичет. Аллахтын аты менен мен мындан карыз эмесмин, же мындан бирдеке кылган эмесмин деп, ошо өзүнү акташ үчүн ант ичет да, касам ичет. Мындай маселеде алымдар айтат, анда ушундай маселеде казынын алдыга барганда бирөө өзүн акташ үчүн касам ичип аткан болсо, ошого ишениш керек. Бул ишенүү важип деп айтышат алымдар. Бул ижма, алымдардын арасында талашсыз ижма маселе. Мисал үчүн, бир адам айтса, сен мага карызсың деди. Тиги айтат, жок, мен карыз эмесмин деп айта турган болсо, мен карыз эмесмин, сенден акча алган эмесмин деди. Анан экөө соттошуп казыга барды. Казыга барганда тиги айтат, бул менден карыз деп айткан болсо, наркы жок, карыз эмес, мен карыз эмесмин деп четке кагып атат. Карыз алганын четке кагып атат. Ошондо карызсың деп карызын талап кылып аткан киши, ал далил алып келиш керек, күбө алып келиш керек, бир далил алып келиш керек ошо карыз алгандыгыначы. Ал эми карыз эмесмин деген киши болсо эмне кылат? Ал далил алып келбейт, ант ичет. Анткени анын тарабы күчтүү. Анткени асыл негизи адамдар карыздан арууда. Ал карыз алганы кийин пайда болгон нерсе да. Ошон үчүн ал ант ичет. Аллахтын аты менен ант ичем, мен сенден карыз алган эмесмин деп. Ушундай боло турган болсо, ушундай деп айткан болсо, ошого разы болуусу, ошонун айтканына ишенип разы болуусу, бул алымдардын арасында талашсыз ижма маселе болуп эсептелет, важип экендигинде. Ал эми экинчи маселе болсо, экинчи сүрөтү бул казынын алдында эмес, жөн эле сизге бир адам кабар айтып аткан болсо, бирдекени тасдыктайын деп ант ичип аткан болсо, ошонун чын жалганын билбеген болсоң, анда ишенишиң керек Аллахты улуктоо иретинде. Чын жалганын билбей турган болсоң, кабар айтып атат, сен ал калппы же болбосо жалганбы билбейсиң. Аллахты, ошо кабарды Аллахтын аты менен тасдыктап ант ичип айтып аткан болсо, анда ишениш керек. Же болбосо анын калп экендигинде кичине күмөнүң бар, чын экендигинде күмөнүң бар, бирок толук ишеним жок да. Ошондой абалда дагы ишенишиң керек. Качан ишенбесе болот? Эгерде бир адам ошо калп сүйлөө менен белгилүү болгон болсо, калп сүйлөсө да ант иче берген менен белгилүү болгон болсо, андай адамда ант ичсе дагы ишенбесе болот. Бул Аллахты улуктоодо. Эмне үчүн ага ишениш керек? Аллахты улуктоо. Аллахтын аты менен ант ичип аткандан кийин, демек, момун адам, мусулман адам Аллахты улуктап, ошого ишениш керек дейт. Бул жөнүндө хадисте келет, Бухари Муслимде келет. Абу Хурайра радыйаллаху анху риwayat кылат. Иса пайгамбар бир кишинин урурлук кылып атканын көрүп калат. Анан көрүп калганда Иса алейхиссалам айтат: "Атасрик, сен урдап атасыңбы?" депчи. Урдап атасыңбы дегенде ал: "Ла валла, Аллахтын аты менен ант ичем, мен урдаган жокмун" дейт да. Ошондо Иса алейхиссалам айтат: "Аманду биллахи ва кадабат айнай." Мен Аллахка ыйман келтирдим, мен көзүм жалган алдады мени депчи. Мен сенин ант ичкениңе ишендим дейт. Бул Аллахты улуктоо иретинде. Бул бөлүмдөгү далилдерден айтат: Ибн Умар радыйаллаху анху анна Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам кал. Абдуллах ибн Умар радыйаллаху анху риwayat кылып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушундай деп айтты:
La tahlifu bi abaikum men halafa billah falyasduq ve men halifa lehu billah falyarda ve men lem yarda feleyse minallah. Ravahu İbn Mace bi senenin hasan. Peygamberimiz aytты, "Seler ata babаңар менен антишпейле" dedi. Бұл не Аллахтың атынан башка нерсе менен касам ичүү бул кичинекей ширк экендигин айтты го. Анткени Аллах Таала сыяктуу улуктоо болуп эсептелинет. Бул жерде ата бабаңар, атаңар менен ант ичпегиле dedi. Бул арабтарда ошол атасы менен ант ичүү көп болгон үчүн ушул атасын айтты. Мисал катары да бул. Бирок бардык Аллахтын атынан башка касам ичкендин баарынан кайтарат. Баарды арам болот, тыюу салынат. Атасы менен болсун, апасы менен болсун, нан менен болсун, бычак менен болсун, ай, күн, кандай нерсе менен болсо, Аллахтын атынан башка нерсе менен касам ичүү шариятта бул арам болот, тыюу салынат. Андан кийин айтты: "Мен халяфа билла фальясук." Кимде ким Аллахтын аты менен касам иче турган болсо, анда чынчыл болсун dedi. Касам ошол калп нерсеге касам ичпесин. Туура нерсеге гана касам ичсин dedi да. Анткени ал калп сүйлөгөн өзү чоң күнөө. Анан аны не дагы Аллахтын аты менен ант ичип тастыктаса, бул Аллахты улуктоо деген жок жүрөгүндө. Ал не андан чоң күнөө болуп эсептелет. Андан кийин айтты, кимге бирөө сөзүн тастыкташ үчүн Аллахтын аты менен ант ичкен болсо, ошого ыраазы болсун dedi. Ал эми кимде ким ыраазы болбой турган болсо, ал не Аллах Таала андан аруу дегендей мааниде келди. Демек, бул жерде ким ошо касам ичсе ыраазы болсун дегенден максат жогоруда биринчи башында эскерип өттүк. Казын алдында болсо бул важип деп, экинчисинде казын алдында эмес, эгерде сен аны билбесең, чын сүйлөп атканын, калп сүйлөп атканын, же күмөндөнүп аткан болсоң, анда ишенишиң керек. Эгерде калп сүйлөгөнүн ачык билсең, же болбосо ал калп менен белгилүү болгон болсо, анда ишениш важип эмес. Бул кыскача ушул бөлүмгө байланыштуу маселелер.